Убейд ибн Саббак айтат, мурсала. Мурсал дегени табии сахабаны айтпай туруп, пайгамбар айтты деп айткан хадис. Мурсалан айтты, пайгамбарыбыз алейхисалам жумалардын бир жумасында айтты дейт: «Эй, мусулмандар жамааты, мына ушул күн, жума күнү, Кудай Таалам силерге майрам кылып койду дейт, айт кылып койду дейт. Фагтасилу, жуунгула, гусул алгыла, тазалангыла». Жөн эле тазалангыла десе болот, анда таранып, антип бүтүп кир жериңи жууп коесуң. Фагтасилу дегени берилип тазалангыла, абдан жуунгула дегени. Кимде кимдин атыры бар болсо, ошол атырдан коюнганы зыяны тийбейт деп атат. Жана мисвак силерге милдет болот деди. Эмне, тиштериңерди мисвак менен тазалагыла, айрыкча жумага келгенде. Имам Малик риваят кылды, Ибн Мажа риваят кылды.